Анда эмесе Мурадил мырзаны кол чабуулар менен тосуп алалы. Мен өзүм эме болуп иштегем да, повар болупчу. Менин келинчегим өзү ал дагы повар да, мындай кулинария. Анан келинчегиме дагы тамак жасап берем да менчи. Кайсыл күндөрү жасап? Каякта жасап берем, айтайынбы? Мындай эки жака эс алган чыгып кетип калабыз го, анан экөөбүз эле болуп калабыз го, ошону жасап берип. Биринчи местода турам, кызганчак немелердинчи. Кызганчаксызбы? Мен кызганчакмын. Өзүнүн чеги болот экен ал нерсенин делечи. Мени көчөгө чыкпайт, анан мындай кылбайт эмес, көчөгө чыгат, как положено, машинаны айдайт, үйүнө барат. Эркектердин баардыгы мына көчөдө ушу бала чакам багайын, анан үйгө бир нерсе алып келейин деген көрүндү да бүт баардыгычы. Мен зорго жашап атам, ушу жашап, ушундай жашай берейинчи. Коштоппу? Деп коем. Бирөөлөр келер, бирөөлөр кетер, сен болбосоң, жаным, мага баары да бекер. Нур чачкан күндөр, жылдыздуу түндөр, баары да бекер. Мен эч кандай көргөн жокмун. Кудай, Алишер, эми кичине мындай колдоп койсоң болмок го, Алишер.